саламатсыңарбы 5 бешинчи класстын оқушылары. эфирде ғайрадан сілерменен қырғыз тілі тили сабагы сабакты эжекеңер осокеева ба гүлзада байына алып бармакчы Аппақ болып, чар тарап аба таза жыттанат алан сайын ар бир күн шаттан ад. шаттанат ушул ұсты жақшы төлі балдар маңайңар жақшылы анда кеттік. бүгүнкү сабагыбыздын темасы муун жана анын түрлөрү балдар биз бүгүнкү сабакта муун жана анын түрлөрү жөнүндө маалымат алабыз сөздөрдү муундарга туура ажырата алабыз жана тексттер аркылуу сабаттуулукка багыт алып өз оюбузду так туура жеткирүүгө аракет кылабыз ал үчүн балдар адегенде биз өтүлгөн сабактарды бир аз кайталап алалы ал үчүн төмөнкү суроолорго жооп берип көрөлү тыбыштарды үйрөтөм көркөм чечен сүйлөтөм деген бул кайсы илим эле албетте балдар бул тыбыштарды изилдөөчү фонетика илими эми сүйүктүү окуучулар таблет таблицаны қарап, андағы тамғалардың иретіне қарай, орду ордуна қойып көргүлөчү Қандай сөз шығар екен албетте балдар сілер бұл сөзді бат әлі таап алдыңар деп ойлойм демек бұл сөз біз жақшы көрген сабақ деген сөз екен. балдар өткөн сабакта биз алфавит жөнүндө сөз кылганбыз алфавит деген эмне жана кыргыз алфавити дегенди кандай түшүнөсүңөр ооба кыргыз тилиндеги тамгалардын иреттүү жайгашуусу кыргыз алфавити деп аталат анда отуз алты тамга бар аларды бирден атап алфавитти болсо жаңылбай жаттап алдыңар деп мен силерге терең ішенемін. анда балдар бүгін сабагыбызга көңіл буралы Біз азыр тіл илиминин эң маңүлі бөлігі фонетиканы өтіп жатабыз фонетика тыбыштарды изилдөөчү илим ілім. Бұл илимде тілдегі тыбыштардын жасалышы тыбыштық системасы тыбыштардын өзгөрүүлөрүн өтөбүз биз буга чейин тыбыштардын үндүү жана үнсүз болуп бөлүнүшүн өткөнбүз демек эми биз тыбыштарга толук талдоо жасай алабыз кана эми балдар экрандагы сүрөттөрдү карап көргүлөчү мугалим аны өз өзүнчө бөлүп бөлүп айтып көрөлү му га лим үч жолу бөлүп айттык экинчи сүрөттө бала экиге бөлүп айттык ал эми үчүнчү сүрөттү кант бир гана жолу дем чыгаруу менен айттык демек балдар сөздөр муундарга ажырайт экен аны биз бүгүнкү сабакта кеңири сөз кылабыз демек балдар бир жолку дем чыгаруу менен айтылган бир же бир нече тыбыш муун деп аталат экен кыргыз тилинде муунду үндүү гана тыбыштар түзөт билесиңер кыргыз тилинде он төрт үндүү бар ошондуктан сөздө канча үндүү тыбыш болсо демек ошончо муун болот экен үндүү тыбыштар өз алдынча туруп муун түзө алышат эми мисалдарга өтөлү бир муундуу сөздөр кана ат деген сөздү алалычы ат деген сөз эки гана тыбыштан турду кат деген сөзүбүз үч тыбыштан турду ал эми танк деген сөзүбүз төрт тыбыштан турду алар канча дыбыштан турса дагы бир гана муунду түзүштү ошондой эле кыргыз тилинде көп муундуу дагы сөздөр кездешет мисалы сабак кошсок сабак бул эки муундан турган сөз окуучу үч муундан турган сөз ал эми терезелер деп айтсак бул сөзүбүз төрт муундан турду түшүндүңөрбү балдар абдан кызык экен сүйүктүү окуучулар кыргыз тилинде муундар түзүлүшүнө карай үчкө бөлүнөт ачык муун жабык муун жана туюк муун болуп биз алардын ар бирине бирден токтолуп кетмекчибиз балдар сөздөрдөгү муундар жалаң үндүү тыбыштан турса же үнсүз менен башталып үндүү менен аяктаса бул ачык муун болот мисалы бала киши көчө ата тоо эже жана башка ал эми жабык муун деген эмне үндүү менен башталып үнсүз менен аяктаса бул жабык муун болот мисалы үн үй ичик жана башка бул жерде үн үй дегенибиз бир муундан турду ал эми ичик деген сөзүбүз эки муундуу сөз болду эми муундун үчүнчү түрү бул туюк муун өзүнүн аты эле айтып тургандай бул муун үнсүз менен башталып үнсүз менен аяктайт мисалы мектеп балдар дептер сызгыч жана башка көптөгөн мисалдарды келтирсек болот эми биз бир муундуу сөздөргө келели сөздөрдү муунга ажыратуунун мааниси өтө чоң жазууда сөздөрдү ташымалдоо муунга жараша болот кана балдар сөздөрдү муунга ажыратып көрөлүчү бир муундуу сөздөр андан ары эч качан муунга ажырай албайт мисалы суу ээн топ бар сөз тоо э бир эле жолу бир жолку дем чыгаруу менен айтылды эми экинчи эрежебиз эки үндүүнүн ортосуна бир үнсүз келип калса ошол үнсүз экинчи үндүүгө кошулуп муунга ажырайт мисалы керебет темир тогуз бала Біз эч качан бал деп туруп анан а деп ажыратпайыз. Ба, ла деп ажыратауыз. дайыма эсиңерде болсын. андан кийинки эң негизги эрежебиз екі үндіңің ортасына емі екі үнсіз тұғыш келіп қалды. Бұл учурда екі үнсіз тұғыш эки жақа бөлүнүп ажыратылады. мисалы пар та, мек деп. курдаштар ишмер дептер балдар түшүндүңөрбү балдар андан кийин эми карайлычы эки үндүүнүн ортосуна үч үнсүз тыбыш катар келсе дагы башкы эки үнсүзү биринчи үндүүгө кийинки үнсүз тыбыштары экинчи үндүүгө кошулуп муундарга ажырайт балдар биз жат жазуу жазганда же дил баян жазганда сөздөрдү кээде ташыганга туура келет э кыргыз тилинде сөздөрдү ташуунун дагы өзүнүн эрежеси бар биз ага көңүл буруп отуралы сөздөрдү ташымалдоонун негизги эрежелери биринчи бир муундуу сөздөр ташылбайт мисалы даңк төрт өрт журт склад спорт кремль жана башка бул сөздөр бир гана муундан турат биз аны эч качан жаңы сапка ташыбайт экенбиз түшүндүңөр э эми экинчиси бир тамгадан турган муундарды жол аягына калтырып же жаңы жолго ташууга болбойт мисалы сыя Өмір, араба ақын, алам. андан кейін эреже сөздерде кездешет созылма үндүүлөр э созылма созулма біз биз эч качан экиге бөлүп ташыбайбыз мисалы буудай деген сөзді алсақ, анан, деп, қачан, біз. бу деп анан удай деп эч качан ташыбайбыз биз бу дай деп тоолу дегенди то олуу эмес толуу деп ташыганга дайыма аракет кылалы ошондой эле кийинки эрежебиз башкы тамгаларынан алынып кыскартылган сөздөрдү дагы ташууга болбойт балдар бул айтылган аныктама эрежелер силердин окуу китебиңерде берилген аларды жаттап алгыла балдар биз муун жана анын түрлөрү жөнүндө кайталап алдык эми төмөнкү көнүгүүнү иштеп көрөлү бул көнүгүүнү жакшылап карасаңар кара менен басылган сөздөр кездешет бул сөздөрдү биз муунга ажыратабыз жана кайсы муун экен ачыкпы жабыкпы же туюк экенби аны ажырата билгенге аракет кылабыз жана балдар бул текстти абдан жакшылап көңүл буруп уккула бул тексттин тарбиялык мааниси өтө чоң айбектин сыр жашырбастыгы үйдө динара иниси экөө ойноп жатышкан динара үйдү жыйнаштырып айбек үнүн катуу чыгарып муундап китеп окуп жаткан бир убакта тарс эткен үн чыкты айбек үндү угаары менен ашканага чуркап чыкты динара идиш аякты сүртүп жатып кымбат баалуу тарелканы сындырып алыптыр шашып кеткен кыз сыныктарды жыйнап таштандыга салды да айбекке апасына айтпоону өтүндү иниси макул болду текстти карасаңар динара тар кымбат таштандыга деген сөздөрдү биз муундарга ажыратабыз тексттин кийинкиси өтө кызыктуу балдар эми эмне болот экен дүкөндөн апасы келгенде динара эмнегедир ыңгайсыздана берди айбек канчалык айтпайын десе да болбоду чыдамы кетти анан апасына айтып салды апасы кызына аябай кейип азыраак урушуп да койду динара айбекке аябай капа болду эми силерге тапшырма тексттеги кара тамга менен басылган сөздөрдү жазып чыктыңарбы мен дагы силерге кичине жардам берейин динара бул сөз үч муундан турду үчөө тең ачык муундар тарс деген сөзіміз болсо бир гана муындан тұрды, бұл туюк муун башы аяғыдағы аягы бүтті. менен бүттү кымбат деген да сөзүбүз Таштан дыға деген сөзді, таштан тұйық муун ды ачық муун ға ачық муын болды. демек балдар біз бүгін алган алған өсте, біраз бышыктап қойдық. Бірок айткылачы балдар сілер кантип ойлойсуңар айбек ежесінің қылғанын жашырып айтпай қойсо болот біле. анда сілер азыр 5 мүнөттүк эркин жазу жазасыңар Бұл үчүн мен сілерге біраз сұро берейін. Балдар, бұл қырдалды бол тұрбай қойсоқ болот беле ушундай окуялар болып қалса, сілер ал окуядан кантип шығып кетесіңер? Бұл окуядан сілер қандай тәрбие ала алдыңар Бір өнің кемшіліктерін жасыруының пайдасы бар барбы азаматсыңар балдар силер ар кандай жоопторду айттыңар бирок эң жакшы ой бирөөнүн кемчиликтерин жашыра билүү өтө кыйын канчалык ичиңе сактасаң да тынчтык бербейт ошондуктан кимдир бирөөгө айтууга туура келет бирок канчалык кыйын болсо да бирөөнүн кемчилигин жашыруу керек экендигин биз далилдей алсак болот экен азаматсыңар балдар силердин муун жөнүндө алган билимиңерди текшерүү үчүн өз алдынча иштөөгө тапшырмаларды берели экрандан көрүп турган төмөнкү макалды муундарга ажыратып анын кайсы түргө кирерин аныктап жазып келгиле Бұл макалдын маанисин түшіндірі кеткілі. кеткиле Берілген сөздерді муунга ажыратып қандай муун экендигин анықтайыз. Егер сілер, балдар эң жақшы баа аркесе, дайма дайыма эрежени жаттап аны пайдалангыла суроолорго так жооп бергіле, сүйлөө кебиңерде далилдерди пайдалангыла жана ошондой эле ойлоруңарды эч качан тартынбай толук айткыла көнүгүүлөрдү эрежесине жараша туура аткарганга аракеттенгиле эми балдар биздин кебибиздин фундаментин карап көрөлүчү ал тамгалардан жана тыбыштардан турат экен анан алар барып муундарга айланат муундардан сөздөр куралат сөздөрдөн сүйлөмдөр түзүлөт эң жакшысы биздин тилибизден бирөөнү кубанта турган гана сөздөр чыгып турушу керек бекеринен мен сиздерге үйдүн сүрөтүн көрсөткөн жокмун силер дагы үйдөн ушул сыяктуу кылып тамғалардың жана тыбыштардын ар кандай бөлүнүштөрүн схема кылып чийип келсеңер болот балдар эң негизги эреже муун жөнүндө өткөндө біз кыргыз тилинде муундарды үндүү гана тыбыштар түзө аларын дайыма эсибизден чыгарбайлы балдар ар бир нерсенин максаты болот эмеспи ошол сыяктуу эле биздин бүгүнкү сабагыбыздын максатын дагы сабактын башында коюп алганбыз эми ошол максаттарга жеттикпи карап көрөлү биз бүгүн бүгүнкү сабакта муун жөнүндөгү түшүнүктөрүбүздү кайталап алдык экинчиден сөздөрдү муундун түрлөрүнө туура бөлүштүрдүк үчүнчүдөн тексттеги мисалдар аркылуу адамдагы эң жакшы сапаттарды баалоого көнүктүк ошондой эле сөздөрдү туура муундарга бөлүштүрүү менен биз туура ташымалдоону дагы үйрөндүк сүйүктүү окуучулар убакыт учкан куш демекчи биздин бүгүнкү сабагыбыздын дагы сапары карып баратат биздин оюбузча бүгүнкү сабагыбыз жеңиштүү жана жемиштүү болду десем жаңылышпаймын анын натыйжасын силер мугалим эже агайларыңарга жиберген тапшырмаларыңардын натыйжасынан көрөсүңөр окуучулар силер биздин жаш муун жана жаш канатыбызсыңар биз силерден көптү үмүт этебиз билим гана адамды эркин жана бийик кылат демекчи ушуну менен кыргыз тили сабагыбызды аяктайбыз кайрадан аманчылыкта жолугушалы